Күнү кечээ бирөө суроо жазды: «Дамла, кечинде арак ичип алып, эртеси орозо тутса, кабыл болобу, болбойбу?» – деп. Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Кутиба алейкумус сиям», силерге орозо фарз кылынды. Кама кутиба алаллазина мин кабликум, силерден мурдакыларга фарз кылынган сыяктуу. Эмне үчүн? Лааллакум таттакун, таква болушуңар үчүн, арагыңды ташташың үчүн деп атат. Эгер сен мурдакы жаман адатыңды таштабасаң, андай орозонун Аллах Таалага кереги жок. Лааллакум таттакун, орозодон максат сени оңдош үчүн, өзгөртүш үчүн экен. Шайтанга азгырылып, досторуң тилине кирип, 30 жыл мурда, 20 жыл мурда сигареттин асты үйрөнүп алгансың. Кээде бүгүн Кудайдын кулу экениңди билип, күндүзү тыйыласың, бирок ооз ачкандан кийин нас менен, сигарет менен ооз ачкандар бар. Жараткан Аллах Таала орозону фарз кылгандан максат лааллакум таттакун, жаман адатыңды ташташ үчүн, сигареттен кутулуш үчүн фарз кылдым дейт. Ооз ачканда чегип алышың үчүн эмес, ошону менен ооз ачышың үчүн эмес. Лааллакум таттакун, ошонон алысташың үчүн, Кудайга моюн сунушуң үчүн дейт. Кээде телефон алганда бүгүн звонок кылыш үчүн, сүйлөшүш үчүн, Россиядагы балаң менен байланышыш үчүн, бүгүн эми Ватсабынан, башкасынан сүрөтүн көрүш үчүн, видеосун көрүш үчүн, өзүнүн адамдар менен байланыштырган, башка кылган, интернетке кирип, башка бир маалымат ала турган өзүнүн функциялары бар, өзүнүн функциясын аткарып атат. Ар бириңдин үйүңдө уйларың бар, убагында тууп, башка кылып, сүтүн, айранын берип атат, өз милдетин аткарып атат. Жаз келип, мына азыр көктөм, жерден көк чыгып, өрүктөр гүлдөп, алмалар гүлдөп, жер, дарак, мөмө, чөптөр өз милдетин аткарып атат. Эртең күз келсе саргарып, кыш келсе кайрадан кургап, жок болот. Өз милдеттерин сезон сезону менен аткарып атат. Бул Рамазан дагы өз милдетин аткарыш үчүн сени Кудайга жакындатыш керек экен. Жаман адаттарыңдан, лааллакум таттакун, Кудайга коркушуң үчүн, Кудайга жакындашың үчүн экен. Эгер сен кечке орозо кармап, таң аткыча тараабий окуп, бирок бошогонуңда жүгүрүп чыгып, туалетке чыгып, сигарет чегип аткан, нас чегип аткан болсоң, сенин Рамазаның өз милдетин аткарган жок, сен Рамазандын хакын бергениң жок. Аллах Таала кереметтүү Куранда айткан Рамазан Рамазандай болгон жок сен үчүн. Бул Рамазан лааллакум таттакун, кайтышың үчүн, адам болушуң үчүн, өзгөрүшүң үчүн, оңолушуң үчүн, жаман адаттардан арылышың үчүн болчу. Айяман ма'дудат, саналуу күндөр. 40 жылдан бери оңолбой жүрөсүң, 30 жылдан бери шайтандын жолудасың, бирок бүгүн саналуу күндөр келди. Саналуу күндөрдө сени роботтой оңдоп, өзгөртүп кетиш үчүн. Рамазан круглый жыл 12 ай эмес, Рамазан 29 күн же 30 күн. Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Айяман ма'дудат», саналуу гана күндөр, бир нече күндөр дейт. Ушул бир нече күндө оңолбосоң, бир нече күндө өзгөрбөсөң, анда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын башка бир катуу хадиси. Пайгамбар саллаллаху алейхи күндөрдүн биринде минбарга чыгып баратып, биринчи тепкичке путун коюп, «Амин» деди. Экинчи тепкичке путун коюп, «Амин, амин» деп намазын окуп бүткөндөн кийин сахабалар: «Я Расулаллах, сиз бүгүн адаттан тышкары үн жок, сөз жок эле «Амин» дедиңиз», – дейт. Дуа кылып атканда «Амин, амин» деп турасыздар, а не дегени? Ал кабыл кыл дегени. Амин, Аллахым, тезинен кабыл кыл, Аллахым, ушул дуама жооп бер, тилегибизди бер деген сөз. Амин дегени кабыл кыл, тез дуабызга жооп бер деген сөз. Пайгамбар минбарга чыгып баратып эмне дептир? «Аллахым, кабыл кыл, Аллахым, тез кабыл кыл», – дептир. «Я Расулалла, эмне үчүн «Кабыл кыл, кабыл кыл» дедиңиз?» десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Минбарга биринчи тепкичке путумду койгонумда Жебирейил периште келди, – дейт. – О Мухаммад, үммөтүңдөн ким Рамазанга жетип, мына баардыгыбыз Рамазанга жеттик, эгер ушул Рамазанда азыр мен айткандай кылбасак, анда пайгамбардын каргышына калгандардан болобуз. Э Мухаммад, үммөтүңдөн ким өлбөстөн, ден соолугу бар болуп, Рамазанга жете турган болсо, Рамазан менен коштошуп атканда күнөөлөрүнөн арыла албаса, Рамазанда Кудай кечирем десе, рахматын сунса, кечиримин сунса, тозоктон кутултам десе, ушул айдан пайдаланбастан, ушул айда дагы ооз ачкандан кийин сигаретин чеккен, ооз ачкандан кийин насын чеккен, Кудай сактасын, кээде ооз ачкандан кийин арагын ичкендер, Рамазан чыкканда да күнөөсүнөн арылбагандар мурду менен сүйрөлүп, тозокко кирсин», – деди эле. Факулту амин, «Амин» дедим, дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам орозодон, ушундай бир зор мүмкүнчүлүктөн, сезондон пайдаланбаган болсоң, анда тозокко кирсин деди эле. Амин, тозокко кирсин дедим дейт. Бул пайгамбардын биз үммөтү үчүн кылган эң катуу эскертүүсү. Аллах Таала керемети Куранда: «Эскерткин, эскертүү ыймандууларга пайда берет», — дейт. Урматтуу жамаат, мына ошол пайгамбардын каргышына калбастан, балким, оңолуп, өзгөрүп, Кудай жолуна кайталы.